ушул Нуркелди курулуш компаниясы 2019-жылы өзүнүн ишмердүүлүгүн баштаган. 2020-жылы ушул Салкындар 1 курулуш компаниясынын пайдалуу түптөп мына асман тиреп жашоочуларды койнуна алып бүгүн пайдаланууга берилди. Газ, суу, свет, жылуулук бардыгы берилип мына толук калдуу жашоочулар жашап жатат. Ал эми бүгүн болсо баарыңыздардын катышууңуздарда Салкындар 2 турак жайы сиздерге бардык жашоочуларга тапшырылган турат. Анда эмесе алгачкы сөздү Нуркелди курулуш компаниясынын генералдык директору Жорабай уулу Манасбек беребиз. Кел. Чоң рахмат. Ассалому алейкум. Урматтуу биздин сүйүктүү кадрларыбыз, урматтуу Салкындар 2 турак жайынын жаңы батирлериңиздер кулук болсун. Майлуу сүттүү жакшы үйлөрдөн болсун. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, былтыр мына Салкындар 1 турак жай комплексибизди бир чоң мареке менен ресторанда уюштуруп, баарыңыздарга чай берип, белектерди берип уюштурганбыз. Быйыл дагы ошондой бир чоң ой, тилек, максаттарыбыз бар болчу. Бирок мына бул 17 сентябрда Баткен кыргыз тажик чек арасында болгон каргашалуу окуяга байланыштуу биз өзүбүз ошол жерден болобуз. Ошого бир чакан ушул жерде ачууну туура көрдүк. Биз ошол окуядан бери кандай мүмкүнчүлүк болсо ошол кыргызстандык айрыкча оштук туугандарга чоң ыраазычылык билдирип келебиз Баткен элинин атынан. Ачка калтырып атыңыздар, материалдык, моралдык бүт жардам берип туруңуздар. Баткен элинин атынан чоң рахмат сиздерге ал күндөр үчүн. Биз ушул 2022 жылы 30 декабрда тапшырабыз деп убада берип сатканбыз. Мына Худо кааласа убактысында тапшырганга аракет кылдык. Мунун артында чоң эмгек, чоң бир коллективдин мээнети бар. Ошол биздин жамаатка, Нуркелди курулуш компаниясы менен өнөктөш болуп иштеген ар бир фирмаларга, субподрядчиктерге, усталарга, жалпы компаниянын жана өзүм атыман терең ыраазычылык билдирем. Ал эми сиздерге конушуңуздар кут болсун, ушул үйдө жалаң жакшылыктар болсун. Дагы бир жолу батириңиздер кут болсун. Рахмат Манасбек. Мына Нуркелди курулуш компаниясы негизги принциби, негизги ураны бул убадага так, аманатка бек болуу. Жылда ушул кардарларды убактысынан өткөрбөй, зарыктырбай үйүн тапшырабыз деп мына экинчи комплексти дагы убагында тапшырып аткан мезгили. Анан мына Баткен окуясына байланыштуу ушул биз шаар шөкөттөрдү азайтып туралы быйыл. Бирок ушул жерде бир жакшы салтанат менен үйдү тапшыралы деп аткан экен, мен бир сунуш кылгым келип атат. Буга чейин ушул Нуркелди курулуш компаниясына жакшы сунуштарды берип келатабыз. Мына кыргызча аталыштар көрдүңүздөр, биринчи улага, экинчи улага деп, подъезди улага деп котордук. Мына улага деген сөз бул үйгө тиешелүү термин болгондугу үчүн чыныгы мындай бир улуттук колорит чыгып турсун дедик. Анан мен бир сунушум бар ушул компанияга. Ушул жалпы Баткен өрөөнүнө бизди чек арада окко көкүрөгүн тосуп коргоп турган элдин урматына ушунун ортосуна бир айгүлүк гүлүнүн бир эстелигин тургузуп туруп жакшынакай кооздук болуп калсын мен ушуну сунуш кылайын деп атам. Мына кандай жакса жасап беребиз. Анда эмесе ушул бактылуу кардар бүгүнкү батирдин ээси биздин ушул жерге келген аксакалыбыз, алдыда жүрсө ак жолтой, аркада жүрсө аң кылуун аксакал азыр тасманы кести ак батасын берип сиздерге алкоо айтып жакшы ой тилегин билдирем деп турат. Шермат аксакалга сөз беребиз. Келиңиз. Урматтуу мына бүгүнкү салтанаттын катышуучулары, урматтуу ушу Нуркелди курулуш компаниясынын жамааты, силерге биринчи айтам чоң рахмат. Ушу жалпы эле мына жамааттын атынан силерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Себеби силер ушул ураныңарга туруп, убадага бек, мамилеге так болуп, убагында ушул курулушту элге тапшырып, мына жакшы ушул жакшы курулуш компаниясы деген наамга жетишип атасыңар. Ош шаарында мен ушул жерге мына бүгүн экинчи жолу эле келишим.
bir yolu şu eşiklerine getkendim, anam bugün geldim. Ötken yılı şu butum olup, butum sınıp, balinsada çatıp, anam şu yerikkende canakı kez kavardı görüp kalsam şunda, şunda. Dev anam aykanla, baldar şu yerden alalı, başka yerden karanında bular. Şunday değilse cah şekende genden o şehirde cahat böyle makulluk verip şu gün geçeyim baldar geldin anam bugün öz geldim bir barayın içinde. Çok rahatsızlık bildiren işinlerde iyilik olsun. Dağı cahşılıkla yetişe örgüle. Çok iyiliklerde sizlere ağlap gittim. Çın cürektin rahatsızlık bildiren. Rahmat ağa, aytkanınız gelsin. Ulbat tuğandar. Buna мен да ушул жерден үй алганын анан жөн эле өзүм эле алып калбай бир 3-4 айылдашымы кошо эристе келгенин мына силерге айтайын. Жаңы курулуп аткандарга айылдаштарыңызга эристе келиңиздер. Жакшылыктар тойлор болгондо кызмат кылышып, киришип чыгышып, анча-мынча айылдан көбүрөөк туугандар келип калса жатып кетти, ал жака жөнөтүп турасыздар. Макул ба? Эми бардык ушул курулуш компаниянын күчүрмөн курамына ушул жерде өтүп тартып бел чечпей иштеген бүт кызматкерлерге ырасык билдиребиз. Мына асман тиреп турган жүздөгөн жылдар бою ушул жерде кебелбей тура турган үйдү мына тобокелчилик менен чыныгы бир кесипкөйлүк менен силерге тапшырып отурат. Ушул үйлөр силерге кут кылсын. Ушул жерде киришип чыгышып кошуна болуп мына ал жерге бир жакшынакай очок гана салып бер деп айталы же өзүбүз салып алып бир ушул келген конокторду тосуп узаттыралы тоондор. Эми мындай ушул жерде курулушчуларга ырасын айткан мына дагы бир ак калпаган калк айтып аксакал жайга алды ушул эки баланы тарбиялаган Жоробай деген аксакал турат. Ушул курулуш компаниянын негиздөөчүсү каякта турат Жоробай ага? Келиңиз ушу сиз ушу бир батаңызды бериңизчи балдарыңызга жалпы эл журтка. Ассалому алейкум жаңкоонун тургундары. Сиздерге кошулуп мен да толкундан тура алмадым. Жакшы сүйлөйүн деп даярдандым эле. Şimdi tolkunlarının olduğunda özünüzler bilirsiniz sözlü. Hayat Allah'ın Allah'ın gelsin. Hem ne deyiz? Uşul büyüğünüzler daim sizlerle cakşılıkla kızmat kılsın. Cakşılıkların ordusu olsun. Intimaklığın ordusu olsun. Dostluktuğun, memnun dostluktuğun ordusu olsun. Uşul yerden önünüzler, özünüzler daima cakşılıkta birge olaydı. Uşunda üyeler köp köp kurulup, çağrımız önü ösüp, Kırgızstanımız dünyaya tanına versin. Rahmat. Rahmat, rahmat. Buna Avrupa'da eller ömür boyu kvarterde yaşayıp ötüp kete beretken. Da alarga mında kızgıç okum. Birok bir gana kırgız, öz üyüm, ölüm töşögüm de aytat eken. Joldordun en jakşısı üyüge baratkan jol deydi eken. Buna uşul öz üy ölüm töşögüm. Kut bolsun anda bize Burkeldi Kuruluş Kampanyasının satuu bölümünün jetekçisine gezekti bereli sizlerge birden okup durup tapşırsın mı? Joğadar degen jigitiz kayda jürüt. Mına tıpıldagan sakadayı boyu saraltın. Jigit, emi mınday. Izıldap talaşpay, menikin bir jide familia agarıp, karap gelip, jaşınakay lentaga baylangan küp açkıştarınızlarda alınızlar. Dağı bir jolu uşul, konuşunuzlar katarı, uşul Nurkeldi kuruluş kampanyamen önöktöş bol istep jürgön, çarmaşen insan katarı sizlerdir, yüzlerdir. Konuşunuzlardın açılışı menen tapşırışı menen kutuktayız. Barı olunuzlar, gelin bize. Assalamu alaikum, hurmatlı Nurkeldi Kuruluş Kampaniyasının kardarları uşul ak örgönüzdör kut bolsun. Tuulukö sizlerge emne tilek oy maksattarıñızdar menen alsañızdar oşondoy sizde kalagandai batir bolsun, içinde baktulu bolunuzdar, ar daim bakıttın dağımı oşol jerde jıtanıp tursun, bakıttın dağımı tatıp tursun demekçimin. Dağı bir yolu üyüğünüzdür, kut olsun. Kuruluş kutlarınızı, yarattan yaşlıkların da büyüsün, konuşun kuralı, balların bir küfü canı tursun, koyun olsun. Salkın 4-2 turakçay kompleksinin açılışı болуп өттү. Азыр
Komnatalar menen tanışuu bolup jatkan uçuru. Azır bul jerde Nurkeldi kuruluş kompaniyasının kızmatkeri Jodar ekebiz turat. Assalamu alaykum. Aleykum assalam. Келиңиздер, кандайсыздар? Жеңилдешиңиздер менен. Рахмат, рахмат. Кудайга шүгүр. Бүгүн мына Кудайым буйруп, салкын төрө эки турак жайыбызды дагы өз убагында ээлерине тапшырганын турабыз. Договорда кайсыл күнгө көрсөтүлгөсө, ошол күнгө тапшырып атабыз. Азыр мынал Куанча Камчыбек деген аканын үйүн көрсөтүп чыгайлы, күлүчүн алганча аны бир куандырып чыгайлы, биз менен чогоңуздар. Жүрүңүздөр. Канамсе, жүрүңүздөр. Бисмилла деле. Кирейли. Өзүңүздөн басын. Биздин бул Камчыбек акабыз, мынал 62-чи батирди алган, 1-чи кабаттагы. Азыр ачып сиздерге ичин менен тааныштырабыз. Камчыбек ака, мына батириңиз 3 алганыңызга 3 ай болду эле. Мына бүттү Куда кааласа. Бисмилла деп кире бериңиз. Келиңиз, жагылыңыз. Үйүңүз кут болсун. Бисмиллахиррахманиррахим. Куттуу үйлөрдөн болсун. Мына бул 2 бөлмөлүү 57-23 деген метр квадраттагы батир. Бул чоң бөлмөсү. Аз бул сиздер кирген чоң бөлмөсү. Бул жагында андан кийин чоң бөлмөдөн кийин бул жагы кухнясы ака. Кухня балкону менен а бул жак уктоочу бөлмөсү. Балкону менен. Уктоочу бөлмөсү балкону менен. Бул бар азыр уже ремонт кылып жашасаңыз бардык шарттары бар. Бир гана электр системасы бар азыр. Суу бар. Отопление быйылкы сезонго кирбейт. Кийинки жылкыдан газ, майдан баштап газ менен отопление болот иншалла Куда кааласа. Бул туалет ваннасы адени. 2 бөлмөлүү ушул батир сиздик ага. Батириңиз кулук болсун дагы бир жолу. Тойлорду кылың, биз кызматта болойлу абжа. Ишиңиздерге ийгилик. Жодарбек. Ооба. Сиздердин фирма ары карасын биздебиз. Амин. Рахмат. Курулуш компаниясы. Экинчиден мына шундай Кыргызстанда туура халыс адилет фирмалар көбөйсүн. Амин аба. Баягы алдамчы жылдар жоголсун. Амин. Мына ушул үйлөрүбүз, кыздарыбыз, күйөөлөрүбүз алды, өздөрүнө насип кылган болсун. Амин аба. Тойлор болсун, тойлорго келгиле. Амин. Усанчылык болсун. Эмнеден сага да рахмат балам. Амин. Жердин азатын чыгарып түшүңө жараша Алла Таала ырыск берген экен жайдары бала келсин. Рахмат аа. Жодар экен жодар болуп жайдары болуп ойноп күлүп жүрө бер. Амин. Эл кызматыда боло бер. Сендин жакшылыктарыңда Кудай Таала мартабаңы ырыск кыла берсин. Амин. Дайыма элди ыраазы кылып эл менен боло берсин. Айтканыңыз келсин Аллаху акбар. Сиздер мына үйлөрүңүздөр кут болсун абжа. Тойлорду кылың биз кызматта болобуз аба. Рахмат аба. Амин. Амин аба. Дагы Жолдорбек, дагы бир 2 үй алмай план бар. Эми үй алсам туур. Куда кааласа, Куда кааласа. Ошондой эле болсун. Ооба, чын. Биз эми көп фирмалар менен сүйлөштүк, кээ бирлер алданып калдык. Мына Нуркелдиге ишенип калдык, Нуркелди фирмасына. Ишеничтүү экен туугандар, коркпой алыңыздар. Биз дагы биринчи бир эки жерде алданып калып келгенибизде шек саноо болду бул фирмага эми. Бирок мына аягыны көрдүк. Бардык шунча адам курсанчылык менен күлүштөрүн бизге окшоп алып кетишти. Мен ойлойм бул фирма ишеничтүү. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Амансызбы? Микрофонду сизге таап коеюн. Бир эки ооз ушул компанияга өзүңүздүн ой пикириңизди айта кетиңиз. Рахмат. Мына бүгүн туугандар Ош шаары Юго Восток Кишир районунда Нуркелди курулуш компаниясы өзүнүн салкын төр 2 турак жайын батир ээлерине тапшырып атат. Ошол катары мен дагы ушул салкын төр 2ден 2 бөлмөлүү батирдин кардары катары айтарым, мен бул салкын төр компанияны тандаганымдын себеби биринчиден бул компаниянын документтин тактыгыда, иш кагазынын тактыгыда, экинчиден өз убагында бүтүрүп беришинде. Ош шаарынан үй ала турган кардарларга айтарым, ушул Нуркелди курулуш компаниясыны сунуштайт элем. Түшүнүктүү. Сиз качан ушул үй алуу үчүн жазылдыңыз эле? Канча мөөнөт күттүңүз? Мен өткөн жылы ушул салкын төр 1ди тапшырып атканда конок катары келип кеткенмин. Ошондо келишимди түзүп, ушуна 1 жылдын ичинде толугу менен мына бүгүн ачкычын колума берип атат.
Nurkeldi kuruluş kampanyasının jalpı emgek jamaatına razıçılık bildirem. Üyüngüzdü gördünüz mü? Gördük. Jaktı mı? Jakşı. Barına rahmat. Janak özünün proyekt dolborunda proyekt şu kelişimdeki bardık bölötüde taşırıp kelişimde bardık kelişimlerde atkarıştılar. Rahmat. Düzünlükte. Ama bay kemiği kurayınca. Assalamu aleyküm. Anday samas mı? Nesil işleriniz jakşı? Biz test kavardan geldik. Ama o hazır emin külüçünüzdü kolunuzda karmap. Suyunup durganı bakınız. Kuançınız bile, sezinler bile bir bölüş koyunuzca. Kanday sezinler bol atat. Şimdi öyle işendiniz bir kütkön, mönötünüz de berdi bir. Ova biz kvartiranı alganda 30 ayı algan biz. Al, usul 22. yılı usul ayıga bular oda berişken tapşır avuz dep. Ana negiz internetten karab büt kampanyalardı. Berden burunda ile başka kampanyalardı men sülöştürgön biz. Baylanış anan. Gel sülöştük. Kudayga şükür berdi uagında tapşır işte. Emme can alganda sinirli oşanday tapşıra öken degen de oylar bolgan. Anan aldık gülüştü azıbız. Puan traus vardı kız yakşı. Özünüz geldiniz mi? Yübülünüz benden geldiniz mi? Özüm cağız ile geldim yamda. Ben Alabuka'dan geldim. Alabuka'dan? Pabadan'da baylaştı. Yübülümden gele tuğam sağım. Özüm ile geldim hazır. Oho! Gördünüz derim no. Alabuka'dan no. Hake eski gelim no. Hoştun. Üyü alıp çatkanı. Oh, Nur geldi de. Oho, Nur geldi de. Kanca yıl oldu şu üyüge tapşırıp gelişim tüzgönünüz ki? 30 ayga gelişim tüzgönmüş. Azı 21. ayda, şimdi 2 yıl bolayın da kaldı buyurursa. Üyünüzde çıkıp gördünüz mü? Jo, emi hazır görüyoruz. Hazır emi baldar boş olsa, baldar men çoğa çıkıp. Şimdi sağırılıp durayla, şimdi aldık emi anında çıkıp görüyoruz hazır emi. Bu noktor gelse eşiniz daim açık mı? Buyurursa açık eşikler. Manayınız 5. Barlığı 5 ola. Rahmat. Ağır gününüz kutlu olsun. Rahmat. Jalangana uşul üyünüzde. Jalan, jaşılıklar olsun. Toy yaşlar olsun. Rahmat, sen de işinizlerge iyilik. Hazır sizlerge bir çetinin üye üyelerimin tanıştırak edelim. Moğol eşik açık durat. Kireli çe. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Kandayız. Yaşı mı? Namaz mı? İşleriniz yaşı mı? Allah'a şükür. Üye kutlu olsun. Rahmat. Cürümüz mü? Day. Cari kırak akeli olaydı. Sezinler kanay buldu tatake. Sezinler güzel yaşı mı? Kendiniz mi? Mikrofonu sizge takayın. Karmak tırsanız takın bulat, tak alsanız da bulat. Sezinler kanday bol otat. Çin ile... Tolkundan otam uydu alı ayavay ayavay. Yakşı kança komnataga gelişim tüzdünüz örtüle? Ek komnat, bir komnataga esevi. Bir komnataga. İk komnataga olsa dağın bol otat. Bol otu da kalasa bol otu. Boldur ağız nasıl kısa. Yakşı özünüz sizle geldiniz mi? Cakın tuğandarınız benim. Apam benim geldim. Ay. Yeğenim benim geldim. Yine yüzünü dağın suyun içi koyuna batmayı turgan ulan geldi. Yakşı. Kuttu ağır gülörden bolsun. Rahmat sizlerge de bolsun. Жакшы, анда эмесе бир тааныштырып кетпейсизби? Үйүңүз тууралуу. Кандай тааныштырасыз? Комнаталары, кайсыл спальня кыласыз, кандай жерде? Мананы Кудай кааласа кухня кыларбыз. Насып болсо. Кенен экен, а? Кенем, кенен. Бул жагыны душовой. Булар ванна душовой болот эн, туалет деген. Бул жагы зал болот экен, а? Зал болот, Кудай кааласа. Нарагы балкон. Мынакей, көрүңүздөрбү? Качан түздүңүздөр эле келишимди? 2 жыл болду. 2 жыл болуп калды. Жакшы. Тез эле болдубу? Докторго тез болду, тез болду. Колго берди, документтерди алды. Алды мына, күлүчтү алды мына, күлүч. Түшүнүктү. Андай бир энебиздин дагы бир сезимдери менен микрофон туттусаңыз дагы болот. Карап турса да болот, э. Эне биз тез кабардан келдик, YouTube каналдан. Buyursa YouTube kanalından çıkasız, özünüzdün sezimleriniz boyunca, Çinlere uşul üyüge jetebizde oyladınız bile. Oylogon emes, men endi Kudayım buyurdu de jettik mana. Kudaga şükür, Allaha şükür, miñ merte şükür. Şularda kurgan kampaniyaga hem rahmat, kem bolsun, Kuday jalgasın, şuntu eldin töwüsün, iştep jüre bersin der. İşterigi rivaj bersin. Zaman ağız tınç olsun, yeni cürtüğüz tınç, tokçuluk, molçuluk olup cüve versin, tınç aman. Rahmat dilerge, Doycal basın. Kayaktan geldiniz? Kökcer'den. Kökcer'den, Nokat'tan? Nokat'tan. Yem kele ulaştı mı bulacak ha? Haa. Kele remontu kılıp. Da kalese. Buyur bitirip öteyimdir. Buyur bitirip, kiri ulaştılar. Köç ulaştılar. Haa. Remont ko verdi mi? Yok, bereli, geldi bereli. Жакында берет, э? Жакында берет.
Endi kürüç koruzga tiydi endi biriz de endi. Rahmat. Kana bir akbatanızı berip koymuşça. Uday jalgasın, udaya şul iştegen nimelerge yam, işte robotçularga yam rahmat, şunu kurgan, nene kampanyaga yam rahmat, uday jalgasın, tın caman güvertir. Umurlar uzun bolsun, işleri rivaj versin. Niye bir defa dileğini verin, maksatıma cete versin. Allah'a emanet olun. Urmattuu körermандар, азыр эле Нуркелдик курулуш компаниясынын Салкын Төр 2 туракчай комплексинин тапшыруу аземи болуп өттү. Азыр Нуркелдик курулуш компаниясынын кызматкери маңдайымда турат. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Куш келипсиздер. Жакшы, сиздер менен ар дайым жакшылыгыбызды тең бөлүшүп жүрөбүз. Бүгүн Куда кааласа 10 декабрь 2022 жыл. Бүгүн бул 3 улагалуу 175 батирлүү Салкын Төр 2 турак жайыбызды өз ээлерине ачкычтарын тапшырдык. Бул бизге бир чоң жетишкендик болдук десем жаңылышпайм. Себеби бул биз убадабызга туруп, келишимде эмнени көрсөтсөк, бардык иштерибизди толук аткарып, бүгүн өз ээлерине тапшырып бердик. Бул 12 кабаттан турган 3 булагалуу Салкын Төр 2 турак жайыбыз. Былтыр билсеңиздер керек, 30 ноябрь 2021 жылы Салкын Төр 1 турак жайыбызды тапшырып, толук 1 жылдан кийин Салкын Төр 2 турак жайыбызды өз убагында ээлерине тапшырып бердик. Бул биз үчүн чоң жетишкендик десем жаңылышпайм. Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу оштуктар, өз убагында батириңиздин ачкычын алам десеңиздер, анда шашылыңыздар. Кийинки жылы 23 жылдагы бүтө турган үйлөрүбүз жакындап сатылып бүтүдө уже. Акыркы батирлерди алганга чалыңыздар. Офисибизге кайрылыңыздар. Жакшы, сезимдер кандай болуп атат анан? Элдин суроо талабы кандай болуп атат? Ырасчылыктары. Бүгүнкү сезимдерибиз аябай толкундануу менен сүйлөгөндөн деле билинип турса керек, толкундануу менен болуп атат. Себеп дегенде 180 адамдын 175 адамдын сүйүнүчүн тең бөлүшүп турабыз бүгүн. Аябай сонун элдин маанайларды жакшы. Бүгүнтөн баштап ремонтун кылып жашаганга уруксат бердик. 180 батирлүү Салкын Төр 2 турак жайыбызда. Сиздерге чоң рахмат, дайым ушундай биздин жакшылыгыбызды тең беришип жүргөнүңүздөргө, келип конок болуп кетип атканыңыздарга чоң рахмат. Жодар мырза, дагы бир суроо. Азыркы учурда лифт иштеп атабы? Азыркы учурда 3-чү улагабыздын 2 1 тонналык жана 600 килограммдык лифтерибиз иштеп атат. 2-чи подъездибиз менен 3-чү подъездибиз 15 декабрга бүтүп калат. Буда халаса иштейт. Буйурса иштейт. Бу жүктөрүндагы кардарларыбыз строительный жүктөрүндагы лифт менен көтөрүп чыга алышат. Буда халаса. Азыр суу, свет бар бардыгы. Түшүнүктүү. Аба. Болтур эмесе жеңилдешиңиздер менен рахмат сиздерге да чоң рахмат. Ийгилик. Аба, рахмат. Чоң болуңуздар.